Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Şeyh Hanafi çoң alımlarыбыздын бири Зейнутдин Мустафа Эфенди рахимахуллахтун үйлөнүү туурасындагы өкүмдөрдү баяндаган чакан китепчесинин 4-чү сабагына кезек бермекчибиз. Бул өтө зарыл сабактардын бири. 4-чү сабакта ошо 2-чи бөлүмдө никеден алдын кайсы нерселерге көңүл буруш керек, кандай акыллар бар, ошол жөнүндө сөз кетип атат. Анан вала яхафул уср вал факр. إذا كانت من نيته طلب العفة وهي تحفظها عن المناهي. Эгерде үйлөнүүдөн максат тазалыкты көксөп, динде баягындай күнөөкөр болуп калбаш үчүн, эртең тирүүлүктө дагы кайтыш болгондон көрдө кабырда дагы, акыретте дагы оор жаза, күнөөнүн оор жазасын тартып калбаш үчүн өзүмдүн динимди толуктайын, күнөөкөр болуп калбайын деп, жөн эле баягы ырахатын кандыруу үчүн эмес, ага жарамдуу болуп калса. Улуу сөздү уят жок. Тазалыкты көксөп максат кылып үйлөнө турган болсо, кедейчиликтен, жашоонун кыйынчылыгынан коркпосун. Ар бир нерсенин кыйынчылыгы бар. Адам үйлөнүүнүн жоопкерчилигинен коркуп отуруп үйлөнбөй өтө турган болсо, жалгыз өмүр сүрүүнүн деле өзүнүн жоопкерчилиги бар да жашоодо. Өзү жашоого келип, балагатка жетип, акыл эси дайында болуп, балагатка жетип, шарияттын жүгү жүктөлгөндөн баштап жоопкерчилик бар. Андан коркпосун, үй бүлөнүн оор жүгүнөн кедей болуп калуудан коркпосун. Аял ырыскы болуп, эркекке ырыскынын булагы болот. Албетте ошол иманга жакшы маани бере турган болсо, тазалыкка. Анан ошол үйлөнүү тоюнда аракты аралаштырып койбосо, ал жерде арак турган жерде ошол дубалардын деле, баталардын деле кабыл болушунда шек күмөн бар. Анткени ал жерде шайтан аралап, шайтандын тою болуп атканда кыйын болуп калышы мүмкүн да. Ошон үчүн ата-энелер сураныч, Аллах Таалам ыраазы болсун, ушул жаштарды тарбиялап жеткиргениңиздер үчүн, жаштардын жашоосун адалдан баштап, ошол адал тойго маани берип, ысырапкорчулук кылбай, колдон келсе үйдөн той кылып тууган уруктар менен ушул нерсеге маани бериш керек. Айтор, үйлөнүүдөн кийинки кыйынчылыктан, кедей болуп калуудан коркпосун, Аллах Таалам өзү жардам берет дейт. Аллах Таалам өзү жардам берет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мына Бухари Муслимде айтат, көбүнчө эркектер аялдын 4 мүлөзүнө карап үйлөнөт деп атат. Анын байлыгына карап калган эркектер бар, альфа деп коет, азыр алар деме деп коет. Альфонс деп коет. Кудай сактасын, абьюзер альфонс болуп, жанагынтип күйөөнү аялдын эсебинен, аял күйөөгө тийиш керек беле, аялга тийип алган эркектер бар да, катуу кылса кечирим сурайм, кээ бирлери чыгып калат. Байлыгына карап үйлөнүп калат, атак даңкына, мансабына карап үйлөнүп калат, анын сулуулугуна эле карап калгандар бар, кулк мүнөзүнө башка карабастан, анан динине карагандар бар. Албетте, дин негизги орток болуш керек, маани бере турган. Ага кошулуп сулуулугу дагы башкасы болсо Кудайым берип турганда, бирок же сулуулук, же анын диндарлыгын караш керек болсо, же анын байлыгын ата тегин болуп, дин экөө эле дин менен башканы карай турган болсо, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтып атат, диндарың таңда колуң топуракка бөлөнөт. Мындайча айтканда, берекеге балкыйсың дейт. Ал сулуулук барып замандын убакыт өтүшү менен сууга чылап иче албайсыз. Чыныгы сулуулук качан? Чыныгы сулуулук сырткы келбеттен дагы адамдын ички адеп ахлагы бул чыныгы сулуулук болот. Болуптур, беттин сулуулугу бар, бирок күйөөсүнө корс мамиле кылат. Күйөөсүн тоготпойт. Баягы маселеде эмне үчүн аялдар деле айтылып калып атат дебеңиз, бул эки тараптуу маселе. Же эркек сулуу болуп туруп, көрүнгөн аялдарга барып коюп атса, же башка болуп атса, кайната кайненесин экөө сыйлабай атса, ал сулуулук бир-эки күндөн кийин эле кереги жок болуп калат. Ошон үчүн чыныгы сулуулук иштен, жүрөктөн, адеп ахлагы, элпектиги, кичипейилдүүлүгү, күйөөсүн сыйлагандыгы, андан кийин уруксат бериңиздер аял заты, андан кийин кайната кайненесине кызмат көрсөткөндүгү, балдарына убайымдуу болуп, күйүмдүү болуп, күйөөсү көзү жокто күйөөсүнө кыянат кылбагандыгы ою менен болсо да, мунун баардыгы чыныгы сулуулук болот. Чыныгы сулуулук жүрөктөн чыгат. Андан кийин ошол 3-чү маселе, никеде кайсы нерсеге көңүл буруш керек? Кыз киши дагы, эркек бала да. Ваяхтару зата дин. Жогоруда айткандай эле, баягындай диндарына көңүл буруш керек деп атат. Ыймандуусуна көңүл буруш керек. Сураштырыш керек. Канчалык ошол окуп аткан намаз аны жаманчылыктан кайтарып атат? Алданып калбаш керек. Алданып калбаш керек. Чындап эле мындай динди ичине, жашоосуна аралаштырып жашаган адамбы, же бет капкатар эле карманган адамбы? Сураштырыш керек да, чындап ыймандуу болсо, ошол ыймандуусуна тийиш керек. Кыргызда муну дээринде бар болгону дейт, түпкүлүгүндө. Анткени фаиннал мар'ата солихат, аял киши, Кудайдан корккон аял киши Аллах берген эң чоң аманат, эң чоң олжо болот деп атат. Анткени мына ушул Кудайдан корккон аял заты
эркек адамдын жүрөгү Кудайдан корккон аял менен гана түнөк табат. Бул сөздү унутпаш керек. Эркектин иши көп болот. Сырттан канча адамдар болот, элине, жерине, мамлекетине канча пайдап келиш керек, бүтүндөй адамзатка, мусулман үммөтүнө. Ошончолук толгон токой көйгөйлөрдүн арасында эң чоң өбөдөгө чыкса, өбөгү ылдыйга түштө жөлөгү боло турган, жашоосундагы түнөгү, эч качан солубас мүрөгү сүйүүнүн боло турган бул ишеничтүү такыба аял деген сөз. Бүгүнкү сабак бул 4-сабагы болду. Аллах ыраазы болсун.